بسم الله الرحمن الرحيم. Эң негизгиси, салафи солихтерди ээрчүү зарыл. Эгер мындай нерселер салафи солихтердин жолунда болсо, анда бул нерседе жакшылык бар, ал эми жок болсо, анда бул жамандык. Митингдер жана демонстрациялар жаман иш экендигине эч күмөн жок, себеби мындай иштер башаламандыкка алып келет, митингге чыккандар болсун же башкалар болсун. Мындай учурда көптөгөн элдин намысы тепселенет, мал мүлккө жана адамдын өмүрүнө коркунуч туулат. Анткени мындай башаламанда адамдар мас сыяктуу болуп калышат. Алар эмне кылып жатканын жана эмне сүйлөп жаткандарын өздөрү да түшүнбөй калышат. Митингдер жана демонстрациялардын баардыгы жамандык. Эл башчыбы же башкасы болобу, ким уруксат бергени маанилүү эмес. وإذن بعض الحكام بها ما هي إلا دعاية، وإلا لو رجعت Себеби башчылар жүрөгүндө билишет бул жаман иш экенин. Ал уруксат берип жаткан себеби элге демократия, эркиндик берип жаткандай көрүнгүсү келет. Ал эми башаламандык уюштуруу бул салафи солихтердин жолу эмес.